Урматтуу кыргызстандыктар, бир туугандарым, мындан аркысы биз жанагындай ошол жанагы старший лейтенант Жоробаев деген улук лейтенант жана летчик, жаш өзүбүздүн патриот жигитибизди расходко кое бербешибиз керек да. Биз ага деген жол бербешибиз керек. Ал туура нерсени айткан, коррупциянын бетин ачкан. Биякта эми беспредел кылып атат да чоңдорчу. Ошого жол бербеш керек да. Жолдош президент, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, ушуга түз өзүңүздөрдүн түз оюңуздарды чыгарып, буга деген акыйкат чечимиңерди чыгарып койгула. Аны өзүңүздөр билесиңер эмне кылыш керек экенин. Ошол себептен бул улук лейтенант Жоробаевка мындай туура эмес чечимдерди чыгарганга жол бербегиле, сиздерден суранычым. Урматтуу кыргызстандык бир туугандарым, азыркы учурда, кыйын учурда баардыгыбыз ынтымакташып, баардыгыбыз бири бирибизге жакшы сөз сүйлөп, туура чечимдерди чыгарып, көп көп билимдерди, илимдерди алып, күчтөнө беришибиз керек. Алдыда өтө оор оор күндөр бар, өтө ушундай акыбалдар келип калышы мүмкүн. Кудай Таалам өзү сактасын, өзү коргосун биздин эл журтубузду, баардыгыңыздарды.